Мындай болуп туруп, жарылып, жарылып, өспөй, башы кайрылып, Өсүмүн токтотуп коет өсүмүн экен, э? Токтоп, эметип кетти да, монун боковойуна жарылып, жарылып туруп эле. Ассалому алейкум, Зубай байке, сиз менен биз 5 жылдан бери иштешебиз. Быйыл ошол жаңы бизге МСП деген, МСП Азия деген гербицид келген картошкаларга. Ошого быйылкы результаты кандай болду, кандай иштеди, ошонун пойланын өзүнөн сиздер менен результатын көргөнү келдик. Алейкум ассалам. Жакшы, кудайга шүгүр, альхамдулилля. Бул МСПңыз бизге быйыл кичине бир эме берип коелу, маалымат берип коелу дыйкандарга. МСП аябай сонун экен. Быйыл 1 литрден септик мына поляга, аябай сонун жардам берди. Мына полянын чөбү барган сайын ылдыйлап баратат, картошка өсүп, сонун результат. Картошка дагы кыйналбады, э? Картошка кыйналган жок. Бул атайын картошканыкы экен булчу өзүчү. Картошканын чыгып калгандары бар болчу, бул чыгып калгандардын баары өзүнө мындай стресс алган жок, бирок аминоацид кошуп берип койгонбуз. Гектарына 1 килограмм. 1 килограммдан сонун болду, аябай результат жакшы. Мына биягында эле таптаза. Мына азыр культивация баштадык тет чекесинен. Дыйкандарга сунуш кылат элем, 1 литр сонун, 1 литрден берсеңиздер, аябай сонун жардам берет экен. Мына моякта деле өзүбүздүн эме бар, кичине мындан деле эме берели. Мына именно кой тикен монондой болуп туруп, жарылып, жарылып, өспөй, башы кайрылып, Өсүмүн токтотуп коет экен, э? Токтоп, эметип кетти да, монун боковойуна жарылып, жарылып туруп эле эметип кетет экен да, өспөйт экен да. Бул системный гербицид. Бул системный гербицид экен, мына системный экен. Бул буюрса кийинки жылга деле жардам берет. Биз тиякта эме фасолго сепкен элек, экинчи жыл фасолубуз таптаза болду да. Фасолго да сунуштайм, муну сепсе болот. Көп жылдык ото чөптөргө. Көп жылдык ото чөптөргө аябай жардам берет экен. 2 жылдык бар го жанагындай, ошол эле жанагы. Бүлдүркөн. Бүлдүркөндү жогото албадык эле могу жерде, быйыл жок мына буюрса. А тетигил жерде кичине атайын контрольный коюп койдук, ошо контрольный эмебиз көгөрүп өсүп кетти, мына маякта таптаза болуп калды. Дыйкандарга сунуштайт белеңиз? Дыйкандарга сунуштайт элем: иншалла, себиңиздер, чөптөн арылыңыздар, отобоңуздар. Монондой сары чырмоктон деле арылат экен. Мына сары чырмоктун баарын тазалап койдум. Сонун, рахмат, алла ыраазы болсун. Агровет Азия, сиздерге чоң рахмат. Рахмат. Кара сиздин Балта менен дагы. Кара Балтада 5 жылдан бери сиз менен иштешип атабыз, 5 жылдык эме бар. Рахмат ушул. Рахмат сиздерге. Дыйкандардын дагы. Биздин Агровет Азия жети областта тең бар. Азыркы учурда биз Кара Балта шаарынын Алма Бак айылындабыз. Алма Бактагы картошканы дыйкандар менен ушул МСПны сунуштайбыз, гектарына 1 литрден. Урматтуу дыйкан фермерлер, биздин Агровет Азия фирмасы Кыргызстандын жети областында тең бар. Биздин азыр ушул маалда Кара Балтада, биздин дарегибиз Кара Балта центральный мечиттин бет маңдайында Агровет Азия аптекасы.